Аламга жол айылдан башталат дегендей, бүгүн биз Асылбаш айылынын сыймыгы сырттан туурасында. Кубокту алам деп мындай ойлогонда эмесмин. Жашы 80ге жакындаса да, түнү менен төшөк көктөгөн кенже апа жөнүндө. 10 балам бар, үйлөнгөн, жайланган, ошо балдарымдын үй салат, алар калып барам. Кыргыз тайганын багып бизнеске айланткан Кайрат тууралуу алдыңкы мүнөттөрдү айтып бермекчибиз. Бир айдан өттү го дейм, кичинекей яктыреер дегенди урдап бир күндөн кайта келди, үйүн бошоп келди да. 11-чи класстын окуучусу Сыргак уулу сырттан жаш экенине карабай 10-чу майда 9 коргоол боюнча өткөн Азия кубогунда 1-чи орунга ээ болгон. Ал 9 коргоол оюнун 6-чы классында дене тарбия сабагынан үйрөнүп ойноп баштаган. Бишкек шаарында Барбара деген кубок болуп өттү. Ал жерге 100дөн ашык оюнчулар катышты. Кыргызстандын болгон областтан бери келишти. Эң күчтүү Кыргызстан боюнча эң күчтүү оюнчулар бардыгы менен ойноп чыктым. 9 коргоол ойногон баланын эс тутуму жакшырып, эсепке болгон жөндөмүн күчөтүп, аң сезимдин өсүүшүнө чоң таасири бар дейт машыктыруучусу. 9 коргоол илгектен кыргыздын байыркы илгерки оюндарынын бири да, муну бир талаада зээригип кое жай жүрөн койчулар чыгарыптыр да, жерди казып алып 9 үй, анан 2 кишиге 9 үй деп 9дөн 18 үй, анан кийин ар бир 9 үйдө, ар бир үйдө 9дан коргоол, ошондо 81, 162 коргоол менен ойнолот да. Бул өзгөчө кыргыз эли илгертен ушул оюнду математиканы, арифметиканы өнүктүрүүгө, эсептөөнү үйрөнүүдө кеңири колдонгон экен да. Мына азыркы күндө да бул аябай балдарды өзгөчө 1-чи класстан 4-чү класска чейинкилерге аябай пайдалуу оюн деп эсептейм. Өзүнүн тренери Машымов Турусбек тоскоо алып келип өзү кызыктырган. Ошол эле учурда мындай чоң эл аралык таймаштарга катыша баштадык. Ал жерден жеңилүү көп болгон. Ошого карабастан кызыгуу бар экен, ошон үчүн ойноп кеттик. Азыркы тапта каарманыбыздын куржунунда 30га чукул медаль, 2 кубогу бар. 2018 жылда өткөн көчмөндөр оюнунда 1-чи орунду багындырган. 2018 жылы Монголияда жаштар арасында дагы Азия чемпионаты өттү. Ал жерден күмүш медальга ээ болуп, анан 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнунда жеке эсепте 1-чи орун болгом. Ушул медальды алып, анан эл аралык класстагы спорт чебер наамын толтургам. Кубокту алам деп мындай ойлогонда эмесмин. 6-7 тур акыр финалга аз калганда эң көп мен лидер мен болчумун. Ошол жерден өзүм билим баштадым, 1-чи орунга мүмкүнчүлүгүм аябай көп экен. Сырттан келечекте көптү үмүттөндүргөн Асылбаш айылынын уулдарынын бири. Ал эми кенже апа курагын курап ишке берилип жаткан кези. Апанын жашы 80ге чамалап калса дагы төшөктүн түрүн көктөйт. Ал бала чагынан бери эле кол өнөрчүлүк менен алектенет. Куракты каерден барып көрсөм ошону келип алып эле өзүм салып курай берем. Бирөөнү нарынга барып нарындан көрсөм үйгө келип курайм. Бирөөнүн көлгө барып көрсөм ошол баары окшош эмес да, баары бири бирине. Бул жанагы эле магазиндин баркыты жаңы чыгып келатканда ошондо алып келип курагам. Бул оюу деп коет да, кыргыздын оюу салынган курак. Мен бар эле ашыркынын бар эле оюу, анан кийинки 2 жыл болуп калды мына мындай курак чыкты. Бул 5-6 жыл болуп калды мунун курагына.
А мына дагы жаңы курак чыкты, мына быйылды курадым. Мына бул жаңы курак. Башынан аягына чейин ойу. Барын үйлөнгөн, жайланган, ошо балдарымдын үй салат, аларга алып барам. А мындай элге эми курап бер дегендерге курайм. Кесимелер магазин деле, мен мына алардын баары. Бир метр алсаң, эки мындай төшөк чыгат. Бир метрден бир метрден, мындан бир метр, мындан бир метр алсаң. Эки жакшы төшөк чыгат. Көз жоосун алган бул туш кийисти Кенже апа 25 жыл мурун кураган. Азыр деле жаңы ойдон турат. Апа, айта кетсеңиз, буну канча убакыттын ичинде курап бүттүңүз? Ушу бир айда курадым да, ушу биринчи кураган туш кийисим. Кел бер, кел, кел. Кайрат Сейитбеков 6 жылдан бери тайган багуу менен алектенет. Тайгандар күлүктүгү менен эле сыналбай, көргөзмө сынактарда көркөмдүгү жагынан да бааланат. Ат куш, кара куш деген тайган бир уядан мунун байтып деген байкел деген айылдан алгам. 5-5 миң, 10 миңге сатып алгам. 1,5 жаштан өттү. Күчүк тайгандар 2 жашка барып калды деп бир карбаскандан кийин эле. Кайрат бош убактысында тайгандар менен тоого аңчылыкка чыгып келет. Быйылкы жылдын эсебинен 5 түлкү, 2 чөөнү кармаганы жетишкен. Мындай бактым келген жок. Багып деле көргөн болчумун. Жаккан жок да мындай деп. Буларды бошотсоң да жакшы, артынан калбайт. Алдырган нерсеңди алат. Келкиттерге иштеки чарбайт деп жөнө кейиптен малайдаганга дагы болушу. Каппайт, каппайт, келер. Жок. Негизи каппайт тайгандар вообще кишиге тийбейт. Учурдагы базар экономикасынын мезгилинде айрымдар тайганды кадимкидей баалап сатып жүрүшөт. Тайгандын күчүгү эле бир жылкынын кунуна барабар. Илгери бир мыкты тайган бир айыл элди баккан деген уламыш кеп бар эмеспи? Буларга 10 күндөй болду ошо туулганда. Үч ургачы, калган эркек 9 тутуган. Ургачы. Агала да ургачы, мама ургачы. Калган 6 эркек. Ондо 10 туйт экен кээ бирөө. Булар болсо 2 мал туйт берем, эртең менен кечин. Өзү 1 мал эмгет, энеси. Куйдун сөтүнөн берем. Тайган багуу бир чети анын хоббиси болсо, бир чети сатып киреше табуу жолу болуп саналат. Күчүктөрдүн ар биринин баасы 4000 сомду түзөт.